бисмиллахи рахманир рахим урматтуу мусулман бир тууган рамазан айды канимет билейли күнүн дагы түнүн дагы ар бир саат минутасын текке кетирбейли намаз окуп орозо тутупатабыз ансыз деле зикир кылып дуа кылып куран окуп башка бирөөлөргө кайрымдуулук алла таала менен жакындаганга жүрөгүбүздө кайра кайра эч кимге кек сактаптырбай жүрөгүбүздө эч кимге дагы жаман ойлобостон тазалап ушундай бұл сооптун сезону тазалануу оңолуунун сезону деп айтсак болот да абу саид худури анхудан келтирген риваят бар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айткан рамазан айдын качан биринчи түнү башталганда эле асмандагы эшиктер ачылат экен бирөө да жабылбайт акырына чейин жана Қайсы бір адам рамазан айда намаз оқыса түндөсі, бұл таравих намазы деген сөз да әрбір бир ар әр бир саждага бикули саждатин дейт ар бир саждага жүз алла таала мына тарабих намазды біз жыйырма рекетте қанша сажда кылабыз ушул жерде алла таала мындай қойды, койду ә, рамазан айдын кечиндеси таравих намаз окуганы сүннөт қылып қойды кырк сажда берди ашыкча эмне үчүн өзүнө жакындатыш үчүн пайгамбарыбыз айткан бенде аллаға ең жақын болгон үшін саждада деген демек ошонча алла таала ушунча жакын жакшы болгондуктан пайгамбарыбыз жана хулафамынакей ушундан бери тарабих намазын окуп биз дагы мына окуп атабыз ар бир саждага кечиндеи кылган саждага бир миң беш жүз сооп жазылат экен жана бейиштен бейиштен бир кан сарай курулат экен кызыл якутан кызыл якуттан бир кан сарай алла таалам берет экен хсту аль баб алтымыш миң эшиги бар экен азыр биз мынакей бир үй салабыз деп үйдө канча эки эшик бар үч эшик бар эң көп болсо төрт беш эшиги болот а бирок алла таала сизге рамазан айда кылган саждаңыз үчүн бейиштен кызыл якуттан жасалган бир кан сарай анын алтымыш миң эшиги бар Likulli babid minha qasrun min dahab. Ар бир эшикте өзүнчө алтындан дагы кичинекей кансарайлары, касырлары бар экен. Муваššахун би якутин хамра, кызыл якут менен кооздолгон. Пайда аввалу йаум мин Рамадан, гуфир лаху ма тақаддама мин дамбихи ила мисли залика йаум мин шаҳр Рамадан. Биринчи күн адам ораза туткан Рамазан айдын. Былтыркы Рамазан айдан ушу күнгө чейинки билип билбей калган кемчилик ката күнөөлөрү кичине күнөөлөрүнүн баардыгы кечирилет экен туугандар пайгамбарыбыз айтат орозо рамазан айыда орозо туткан киши үчүн жетимиш миң периште истихфар кылат экен дуба кылат экен жетимиш миң периште таң аткандан тартып күн батканга чейин қараңыз урматтуу мусулман бир тууган рамазан айдын орозосун текке кетирбейли 70 миң периште сіз үчүн дуа кылып атат бир шейх эмес бир оулия емес, бір алым емес, бир эле киши эмес бул периштелер Қанчо, 70 Allah, geçирген, да деп, бір периште емес, жетимиш миң периште сіз үшін дуба қылып атса э алла күнөөсүн райымды ұлық қылған деп береке бергин деп ушуну таштап қойсақ болуай калат ошон үчүн аллах субхан пайгамбарыбыз мухаммад алейхисалам айтып Гүн сайын аға ага истигфар кылат жетимиш миң периште туугандар ал үчүн түндөсү болсун рамазан айда же күндүзү болсун ким намаз окуй турган болсо ар бир саждесина алла таалам бейиште бир дарак берет экен дарак өстүрүп коет экен ошонун көлөкөсүндө беш жүз жыл улоочон атын чапса дагы көлөкөсүн басып өтпөйт экен туугандар демек рамазан айынын түндесі болобу күндүзү болобу намаз оқып тұрған болсақ туугандар әрбір бир алла аллах таалам бейиштен бир дарак берип коет экен ал дарактын көлөкөсү ушунчалык чоң 500 жыл атчан анын көлөкөсүн басып дагы өтө албай деген бұл рываят туугандар бай келтіріп келтирип абу саид худри анху андықтан келіңіздер бұл рамазан айдын әрбір минутасын канимет билип текке кетирбей намаз оқып, ибадат қылып, Құран оқып, зикір қылып, дуа қылып, жақсы сөздерді сүйлөп акыретке даярданып бейіш туралы алла тааладан бейішті сұрап дозоктон пана тілеп